Буга Мадумаровдун ол аялдарды, келиндерди чечиндирди дегени бул жалган. Ол өзүнүн эле бир өзүнүн немеси боюнча ошентип сүйлөгөндөрү. Нече жылдан бери андайча болгон эмес. Машинаны мындай токтотуп караган болсо караган, аялдардан жалгандан сүйлөп атат Атахан Мадумаров. Уяты жок экен. Мына ушунча эл турат. Мына мисалы, мен мына ушу Жакөрүктө мына 35 жылдан бери ушентип турамын, постоянно жүрүшүм да ошентте. Аны бир адам бир неме кылган жери жок. Бул Атахан Мадумаровдун просто бул элди тетирекацияга жүгүргүзүп атат да. Бул элди, мисалы, Лейлектин элин биздин элге салыштырган жолго кетип атат. Бул муну Лейлектин эли 100% колдойт экен. Бул жалган да. Кайсы аялды ким кайсы жерде жалаңачтаганын көрүп тур Атахан Мадумаров. Көрүп бекен? Көзү менен көрсө айтсын. Бул бети жок, вообще уяты жок адам экен. Мына 49 жылга жолду, өзүбүздүн жолубузду 49 жылга тажиктен арендага алып, кайтып дагы тажик бизге берип атат. Бул кандай адам бул? Муну жооп бериш керек Атахан Мадумаров буга. Келсин, кел, жооп берсин. Же кел, Келип ошол жерде жооп берсин. Же жалаңачтаган адамды көрсөтүп берсин, ушул жерде далилдеп берсин. Анан дагы неме деп коет, мен ошол жерде анклавтан чыгардым деп өзүн пиар кылып атат да булчу. Эгер ошо Мадумаров фанаттары ушу төрт көчөгө келгиле, ошол жерде местный эл менен жолуккула, силерге түшүндүрүп берет бул бет кандай болгон. 49 жылга өзүбүздүн жерди 49 жылга арендага алып берип атат кайрачы. Ата бабаларыбыз колдонуп келген жолду мен Лейлекти анклавтан чыгардым деп атат. Бул жалган сөз айтат бул Атахан Мадумаровчу. Эгер чын тажиктин жери болсо, ушул жерге келип доказать этсин дагы, анан биздин талап жана немени, протоколду жокко чыгарып берсин ошол Атахан Мадумаровчу. Ушул жерге келсин, фанаттары менен кошулуп келсин ушул жергечи. Анан Бишкекте отуруп, ылык жылуу жерде отуруп алып, кыздарды, аялдарды чечиндирди деген бул болбогон сөз, туугандар. Болгон эмес, болгон. Мына биз ушул төрт көчөнүн атырабында жашаган элдер болобуз ушул баардыгыбызчы. Келсиндер, биз доказать этип беребиз. Фанаттары менен. Муну текшерсе текшергендир, мурда Сур деген жерде пост болгон, ошол жерде текшерсе текшергендир аялдардычы. Бирок төрт көчөдө эч кимди текшерген эмес, чечиндирген да эмес. Бирок ошондо да чечиндиргенге жол берген эмеспиз. Тажикстанда ошо Сурда текшерчү эле, Баткен ошол жак менен каттачу эле. Азыр энди бул жерде Адахан Мадумаров кичине журналистика окуп турдан, тил жагынан кичине бар экенин, сагыз кандай шакылдаса, баардыгы ошо колдоочулары ошол жакта колдоп атат да. Өзү негизи мына жерде жашаган мына чоң аталарыбыз, аталарыбыз баардыгы билет. Биз билбесек да, ушул кишилер билет. Ошол жер негизинен чындыкта аз, чындыкка дал келбеген сөздү сүйлөп атат. Негизинен алдынтан бери канча 30 жылдын аймагында кайсы Кыргызстанга караганбы ошол территория же Тажикстанга караганбы, ошол жерде баардыгын мына ушул аталар билет. Ушул жерде жашап келген. Ал кезде биз жок элебиз. Негизи ушул аталар билип, ушул жерде эгип, ошол арендага берилген жерде эгин тигин кылып жүргөн ушул аталар, ушул турган аталар. Анан, туугандар, бул жердин кимдин огороду кайсы жерде турат, бири бирибиздин жашаган жерибизде кайсы коңшунуку, кайсы тажик коңшунуку экенин биз жашаган эл билеби же Адахан билеби? Биз билебиз. Айбалаевдин туулган жери Айбалаев деп атка чакырат. Ол Курушаптагы айылдагы барсак, огородун биз таппайбыз, үйүнү таппайбыз. Биздин жерди о билип, о чечип берет экен, бул тажиктики болгон деп. Эгип жүргөн мына шакаларымдын жаңы үйлөнгөн убактагы болгон да, келип жеңелерибиз баары отоп жүргөнбүз дейт, отоп жүргөнбүз дейт. Салимбек аба, Даабек аба, Калык, Жумабай аба бер капарлардыкы ошентип 7-8 та адамдын жери болгон. Биз чалдарын дебелеп, дарыянын ары бойдо Тунук деген көл болгон, кийинген барчу элек да, бизди кубат эле шалын дебеледиңер деп. А бүгүн келип Атакан бизге жардам кылып, протоколду кол коюп алып бериптир дагы, азыр болсо күчүнө кирген эмес дагы, бир грамотный бир нерсеси бар мында. Уяктан эмне дейт, өткөн эмес, ратификациядан бир нерсе өткөн эмес дейт. Аны бизге доказать кылбасын. Госсекретарь 2009-жылы 3-мартта Худжандта Азимов болгон Тажикстан тараптан госсекретарь, кыргыз тараптан бул киши болуп туруп, колду коюп, арендага өзүбүздүн жерди алып, эми күчүгө кирбеген болчу бизге доказать этпей эле койсун. Ошол коңшуларга келип, эй, мен азилдеп, тамашалап кол коюп бердим эле, бул өтпөйт экен деп доказать этсин, биз тынч жашайык. Бизге өлгүчөк ушу проблеманын аркасынан уруш жаңжал, именно ошол көчөнүн аркасынан. Башка жактан урушубуз жок. Көп. Лейлектен өткөзгөн жери Көп. ушул өтүп жаткан жери. Лейлектеги колдоочулары бар го. Түз ар биринин түсүн таанысак, ошолорго анклав кылып коет элек, өткөзбөй коет элек да. Ошондой адамды колдоп аткандан кийинчи мен ого патканчылык кылганым жок. Мен китап алиги Адакандын кол койгон протоколун алып алып туруп, ошонун болельщиктерин эмне дейт? Бул туалетке барып көтөрүп турган тряпка да дейт. Ол биздин тагдырыбызды чечип коюп атат. Ошол жерге бланка бар го. Биздин именно өлүп качып болсоңор, туудурган балдарыңардын проблемасы, анан кийин небереңердин проблемасы. Бирөөдүн бир ошибкасы үчүн ушул жашаган эл ачка калыш керекпи? Тажик менен жешишибиз керек. Мен тажиктин мына айылда 70%ин тааныйм. Ака болуп эле жүргөндөрдү душман кылып таштады дейт. Госсекретарь дегенге грамотный болчу болсо, ойлонуп койбойбу, грамотный экен ушунчалык. Эмнеге ушул чечим барат дейм да. Жок, ошол чечимге, значит, тупой да. Бирөөдү сүйлөгөнгө эле ол өтө акылдуу да. Мындай сайрай турган бизден толтуруп атат. Бирок тилиңе жооп беришиң керек да.